Ауганстан Ислам Республикасынын Бадахшан областына караштуу Памир жергесинде жашап жаткан этникалык кыргыздарга атайын ауган бийлиги тарабынан гуманитардык жардам көргөзүлдү. Бул жардамды атайын Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан Памирде жашап жаткан этникалык кыргыздарга жеткирилип берилди. Албетте, бул жардам Памир кыргыздары үчүн аябай чоң жардам болду, анткени быйылкы аба ырайы катаал кышта, кар суукта жашап жаткан памирлик боордоштор үчүн бул аябай чоң жардам. Бул жардамды жеткизип келген ауган бийлигине Памир кыргыздары терең ыраазычылык билдирип, ошондой эле кыргыз мамлекети тарабынан дагы гуманитардык жардамды үмүт этип, кыргыз мамлекетинен дагы колдоо жардамдарды суранышат.